Биз бүгүн мына Ош шаардык цондо турабыз. Бул баягы калктык төлөө борборунда. Бул жерде дагы абал башкалардан, мисалы Аравандагыдан, Өзгөндөгүдөн, Кызылкыя, Ноокаттан эч айырмасы жок. Мына азыр адамдар отурушат, мына тип кордондорду коюп алышып. Мына кышында ушу жерде закта отурушат. Жайында ушинтип көлөкө кубалап, ушул эмеде отурушат. Мына дагы эле ушул бетондун үстүндө отурушат. Эптеп бир кордон тапсаң таптың, анан табып алып ушу жерде отурасың. Сиздер да ушу жерге келдиңиздер да? Ооба, эч бир условия жок. Бул жерде балдарга да паспорт алыш керек болгондон кийин детский угологу жок. Ойной турган балдар деген эч жерде отура албайт. Скамейка жетишсиз, кирсең ушул жактан күтө турасыз, чуркап кирип, талоонуздун өчүтү жете элекпи, карап чыгабыз. Балдар калат ошол кезде? Ооба, маска эч кимде жок. Баягы опасный. Эч бир шарты жок. И бир аял аябай кыкырып урушуп атат. Элдерди мындай бир профессиональный эме дагы жок, этика дагы жок. Өзү саат канча, качан келдиңиздер? Эрте менен келгенбиз, кийин обед болуп калды. Кирип ичинде тартсаңыздар жакшы болмок. Там скамейкаларда мондай балдар жатат. Обед токтош керек да, булардын режими бар. Эч кандай условия жок. А эмечи, бая билетиңизди көргөзөсүзбү? Билет. Саат канчада алыныптыр? Азыр мен кече ушул талонум ичкериде караган атамды чакырып өчүртпөй коюп койдум. Айла жок. Балдарды карай албайт, атынан чуркап жете албайт. Аны чакырып өчүртпөй коюп койдум. Жаам болобу, кар болобу, таш жаап атабы, мөндүрбү, жамгырбы, эч айырмасы жок. Дайыма ушул жерде. Ичинде дарыканасы дагы жок, башка шарты дагы жок. Кандайсыз? Паспортко келдиңиз? Ооба. Качан келдиңиз? Азыр келдим. Азыр келдиңиз. Бул жакта отурасыз, пакетти коюп алгансыз. Ооба. Отургуччу? Отургуч аякта экен. Ичинде, э? Адам көп экен. Ооба. Так, макул. Азыр мына карагыла. Мына жерде жайнаган адам. Бул азыр азайып калгандагысы, бул азыр суюлгандагысы. Бул жака мындан мурун мен 2 жыл мурун келгенмин. 2 жыл мурун келгенинде мына вентиляция иштечү эмес. Анан ошонун айынан бул жердин ичи баня болуп калган болчу. Азыр эми мына тип вентиляцияны иштетип коюптур. Ичи салкын, анысында маселе жок. Бирок ичи базар. Мына карагыла. Ичиндеги адамды карагыла. Азыр биз пандемия деп атабыз, башка деп атабыз. Азыр мисалы бирдеме иш чара өткөрөм десең, пандемия дейбиз го. А бирок мунондойдо кадимкидей пандемияны унутуп эле иштеп атабыз азыр. Так. Ооба. Так. Эжеге эмне болгон? Уктап калганбы же ооруп атабы? Так, кандайсыздар? Жакшыбы? Кандайсыз? Дырыс айтпайсызбы? Жок, дырыс Исак. Исаков, Исаков. Жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Качан келдиңиз? Мен обедке чейин келгем. Кана. Мында сааты жазылат. Саат жок, 2:00 2 өткөндө келипсиз. Так, 1 саат болуптур да келгениңизге. Сүрөткө түшүп анан эме кылып. Ошентип, мына 1:45 өткөндө сүрөткө түшүпсүз. Ошодон бери 1 сааттан ашыптыр. Өзү мен дагы бир жолу айтам. Мамлекеттик кызмат көрсөтүү жөнүндө, тейлөө жөнүндө мыйзам бар. Ал мыйзамда мынтип жазылат. Келген адам жарым сааттан ашык кезекте турбасын деп. Кезеги жетип, баягы окошкага келгенден кийин 15 мүнөттөн ашык жанагы жерде турбасын, 15 мүнөттөн ашык кармабагыла адамды деген мыйзам бар. Ал мыйзамга азыр эч ким жооп бербейт экен. Мисалы, муну киши азыр 1 саат отурат экен, 1 сааттан бери. Бул азыр жарым саатымды жеп койдуңар деп кадимкидей дооматты кое берсе боло берет да. Мыйзам аткарылбайт, мыйзам жок бул жерде. Так, сиздерчи? Сиздер качан келгенсиздер? 1 сааттан аштык. 1:30 саатка болуп калды. Бүгүн жетки дейби экен? Жетип калар, аны 123, биз 151. Азыр мынау Оштукуна келсең бир жакшы шылтоосу бар. Биз бүтүндөй түштүктү тейлейбиз деп коюшат. Бирок эми түштүктө башка жерде жок болсо эмне кылсын эми? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Сиздер качан келдиңиздер? Обеттен алдым. Көрсөтүңүз. Эми кеп калады ушу. Так. Обедди 2:26 өткөндө келипсиз. Сиздики азыр жарым саат эми болду. Сиз саат канчада келдиңиз? Саат 2:21 өткөндө келдиңиз. Эмне бардыгы эле 2:00 келгенби? Сиз саат канчада келгенсиз? Сиз 11:00 келген болуп каласызбы? Я в 10 часов утра пришел, 10:00 здесь. 12:00 келипсиз. 3 саат отурат экенсиз, 3 сааттан бери. Да нет, уже 3 часа. 10 утра здесь. Ну, здесь показывают здесь поэтому, один... поэтому, а так очереди, везде очереди стоишь. Пока в очереди простоишь, вот за это.
10 утра пришел, в 11 вот это получил. Как это, нормально? Да, конечно, не нормально. Как может быть нормально? И медленно работает, очень медленно работает. Да, они говорят, что мы хорошо работаем. Да нет, посмотрите, даже вот по этому по табло, посмотрите, как работают они. Очень медленно работают. А, 11-де екен, ана? 11-де бер отырасың, балалар. А, мына қарағала. 11-де келіп тұр ма, бізде жатқан балалар қарағала мына. А, сіздер не қылам деп келдіңіздер өзі? Паспорт тапсырған, срок біткен мына қызым паспорт. Көрдіңіздер ме? Мемлекеттік тейлеу, мемлекетке ішің түспесін де, бұл жерге мында ішің түссе, ішінде қаныңды ішен деген саясатта. Мына қарағала енді. Қандайсыздар, жастар ба? Бұл бала қанша жасар? Bir yarım yaşar bala. Pandemi ya. Hazır şu yerde sonra. Başka eme yok. Saat bunlar 10'dan 43 minut ötkende bu yerge geliptir. Sizge bu yerde 12'den 8 minut öttür. O şunda hazır bunlar 12, 1, 2, 3, 3 saat bulup durma var noturganla. 3 saat. Elestetkile 3 saat. Bu hoş da olup atadı. Hoştun borborunda olup atadı. Bu hoş. Bunda yalganda. Buna bizde hoş da bardık cakşı degen yerde olup atadı. Эми баягы булардын балдарга мисалы бала чичам сем дебейт а? Жок. Эшик алып чыгып, эшикте а булардын өзүндө жок экен. Мен өзүм эшик алып чыгышкан да. Кичине тазамага алып чыгып. Айта берсе сөз көп да, сиз 2 жарымда келипсиз а? 2 жарым саат. Жаксыздарбы? Кандайсыз, жаксызбы? 2'den 17, 1 saat bulayım deyip kaldı. Siz 2 saat kaçta geldiniz? Hazırlıyorum. Bu cahtanın arkasını tartın. Buna kadar. Üçüncü adam. Üçüncü adam oturadı hazır. Arasında 3 saat, 4 saattan beri jürgenler var. Bunlara kim cevap gerçekten kim alattı? Kim ben cevap vereyim deyip. Мына эле эне жанына баланын бөлмөсү деп мына жакта эме турат мына. Карагыла. Бул жакта эч нерсе жок мына жакта. Жөн эле мына балдар отурат, э? Мына көрдүңөр балдар отурат. А мына жака мына балдарга деп атайын деген шартты кылып койгон. Мунун сүрөтү гана бар балдар үчүнчү. Балдар үчүн бөлмө деген сүрөттөн башка эч нерсе жок. Анан бул жакта bir emes, ben düşündürüp geteyim, iki mekeme işleyin. Birisi bu bayağı emeler. Bu sonun hizmetkarları, bu canağı infokomun hizmetkarları. Ha, bir canında pasport stolun hizmetkarları, murdağı eskiler. Ha, pasport stoldoğular, bunlar karapayımlar, bunlar az aylık alışat, bunlar özünce başka cümüş kılışat. Ha, infokom doğular, bunlar aksiyoktör, bunlar kuva aylık alışat, anan alar, bunda bir dokumentleri kavla alumine gana elektenir. Hazır emi kimisinden oçurup bolup atat. Hazır düşünüksüz. Hazır ayağında çakırıp atat. Kayerde? Bardığından oçur. Bro, bunu akoşkalar boş durat mı onlar kassa? Ha, bunlar kassa eken ha? Ha. Ha, bunlar neler? Nige? Sen süratın çıktı de gene bu. Siz balanı götürüp saat kaçadan beri durasın? 2 saatten beri durasın. 2 saat kana bayağınız? Уже сүрөт тапшырыпсың, күтүп атам да, деп жарым саат болуп калды сүрөт тапшырганыбызда. Биз кире берсек боло берет экен, же киргизбейсиңер. Сураңдар анда. Жүр, бияктан тарта берейин мына. Мына жакта келгиле эми, мына бир компьютер бош турат, эки компьютер бош турат. Мына жагында мына 3 компьютер бош турат. 1 3 компьютер бош турат. Мына эженин алды бош. Бул жер эмне кылып атат эже? Эже чындап сиз клиентти күтүп атасыз. Бастым. Ал жактагылардан карыңыздар бар ба? Ал жакта канча адам? Эми карашат да телевизорду. Мына 1 секунд болду. 114-тү бастым. Салам. Карашат. Азыр мына жакта болгону 1, 2, 3, 4 адам иштеп атат. Бул үчөө жок. 3 компьютер бош турат. Ал жакта эл күтүп турат. 3 компьютер эмнеге бош деген суроо азыр. Бир, эки, үч, төрт.
5, 6, 7, 8. 5, 6, 7. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жашсыз ба? Кандайсыз? Тынчсызбы? Эжеке, мен азыр мен келейин деген оюм жок эле. Бирок очередти көрүп, мына жакта кезекти көрүп, киргенге аргасыз болдум. Азыр менде балким сизге тиешеси жоктур, бирок ошондой болсо дагы. Баштап сырттан суроо берейин. Сыртта жок дегенде бир навес мындай, жамгырда отурат экен, күндө аптапта отурат экен. Эмне үчүн ошо бир 2-3 скамейка алып койсо болбойт? Раз кезек күтүүнү жок кыла албасаңыз. Сыртта скамейкаларыбыз бар. Сыртка чыксаңыз 300 скамейка. Азыр сыртта адамдар баягы көчүгүндө кардон коюп отурат, көрөдөсүңбү ошолор? Сыртта скамейка бар, чыксаңыз лестницадан түшкөндө ошо жерде скамейка. 2 скамейка, 3 скамейка бар да. Макул. Анан эмне үчүн даратканаңыздар жок? Даратканабыз бар. Кайерде? Подвалда биринчи жерде. Баягы бир адамдык, бир кишилик. Ушунча адам теле алабы? 2 кишилик. Ушунча адам теле алабы? Биздин же тушканда 2 кишилик тараткана бар, анан сыртта лестницадан түшкөндө мына арка жагында бар. Азыр мына арка жака кирсем, азыр 3 окошко бош турат. То есть ал деген жөн бош турган жок, ал алар операторлор. Эмне үчүн жок? Кайсы жакта жүрөсүз, көрүнчү? Азыр сырттан кезекти көрүп атасыз, 3 сааттан бери адамдар турат да. 3 саат эмне? Эч ким жок болсо ага. Ооба. Жакта азыр мына, мисалы 1, 2, 3 компьютериңизде бош. Бизде мындай да, жакында билесиздер, ноокат, ой, можно сүйүп айтат экен. Бизде азыр жакында ноокатта цон ачылды, кара сууда ачылды. Анан бизде ушул жерде иштеп аткан операторлорду бөлү ушул жакка алып кетти. Иштеткен бизде болгон ушул операторлор. Бул жер мурдадан ушул иштеп аткан операторлор отурат эле, азыр операторлор башка цондорго кетишти, бөлүп алып кеткен. Азыр демек муну кезек күтүүнү мындан жеңилдетүүнүн башка аргасы жок. Кезек күтүү бизде билесиздер, мына жер баягы центральный болгон үчүн ошо область боюнча бардык райондордон келип шаарда жашап аткандар келип ушул жерге көбүрөөк, бизде ушул жерде кабыл алып аткандардын көбү шаардын пропискасы эмес, райондон келгендер. Араван, Нокат, Кара суудан келгендер ушул жерге келгенет. Нокаттын өзүндө бар. Эгерде ноокат жакшы тейледик деп мактанышат, ноокатты жакшы тейленсе бул жака келбесе керек эле. Жок, азыр мына цон ачылгандан бери азайып калды. Ал жерде 2 күндөк срочныйсы жок. Ушуга көбүрөөк бизге 2 күндөк срочный келет. Срочный отделы жок ушуга. Араванда эми араванда билесиздер, ал жерде кабыл ала турган отура турган жерлери кичинелиги үчүн көбүрөөк адамдар бизде удобство бар деп туруп бизге келип атат көбүрөөк билесиздер. Мен мындан 2 жыл мурун келип бул жерди баня деп кеткен элем. Анан ошондо баягы көбүбүз жаман көрдүк, башка кылдык, эми ушинтип тартпай эле койсо болот эле деп. Бирок мына кондиционер коюлуп калыптыр, жыргал азырчы сонун. Аптапта болот экен го ушундай кылса, же сөзсүз келип бир топомоң болуп ызылдагандан кийин. Эми үлкен узун строчинасы бул биз чече турган нерсе эмес да, бизге алып келген экен, биз коюп коет. Азыр биз колубуздан жетекчи катары эл эсип атат, бул жер баня болуп калды десеңиздер. Жетекчи айтып атабыз, айткандан кийин акча бөлүнгөндөн кийин аны дагы билесиздер, тендер негизинде сатып алгандан кийин алып келет да. Туурабы, ал келип кеткен экен, коюлду. Ооба. Анан эжеке, бул жерде мен баягыда бир эме кылдым эле. Бул жерде 2 түрдүү кызмат бар экен. Бирөөсү бул баягы паспорт столунун кызматкерлери, бир группа. Бир группа булар баягы инфокомдун кызматкерлери. То есть инфокомдун кызматкерлери көбүрөөк айлык алышат, башкачараак шартта жашайт. А паспорт столдордун кызматы дагы кызматкерлери булар азыраак айлык алышат. Бул бир мекемеби же бул башка-башкабы, мен түшүнбөдүм ушуну. Биз айлыкты ким көп алат, ким көп аз алат, аны сизге карабайбыз. Бардыгыбыз мамлекетте жумушун кылабыз. Элге келген адам, бизге келип паспорт алууга келген адамдар телейбиз. Бардыгыбыздын жумушубуз бир. Ар бир адамга, бизге ушул операторлорго дагы, биздин паспортный стол кызматкерлериге дагы бирдей адам туура келет. Например, бизге келген адам буларга обязательно кирип паспортко тапшырат. Мен дагы бир суроо. Азыр наркы жагына чыгып көрсөк болот, ал жакта раздача, паспорт столдун жанагы даяр паспорттор берилет. Ооба. Мынау жакта макул эми баягы бир документи жок болуп калат дейң, дагы бир нерсе кылыш керек, бирдемени такташ керек, башка себептери бар. Мен сизге көрсөтүп берейинчи байкеңиз. Анан ал жакты карасаңыз, ал жакта эмне үчүн кезек болот? Даяр паспортту берип коюшунчалык кыйынбы? Даяр паспортту бериш үчүн азыр билесиздер, мына санарап туштуруу болгон үчүн ар бир адамдарды угуп атат да сизге. Ооба. Бизге мына адамдар келет да, сизге мен түшүнтүрүп берейин. Өзүңүз мурда дагы келгенсиз. Эшиктен жаран келди. Жаран келгенден кийин туз мына жерге келишет. Бул жерде ар бир адам кечиресиз. Эми эжеке токтоп туруңуз. Эми бир маселе токтосоң, мына жактан келген болсо, баштап келип эмне кылыш керек, кимге кайрылыш керек? Биринчи маселе. Мунандан лестницаны мындай ошону сизге айтып
Жок, аны токтосоңуз, уксаңыз эжеке. Жок дегенде лента менен мунундай кылып, же болбосо макул. Ошондо деле. Стрелканы коюп койсо, муну астына наклейканы эле чаптап койсоңуз, буга келет, буга келет, буга келет. Анан мындай, мындай, мындай болобу? Эдрес өкөм, эшиктен кирбей ар бир жаран, сиз мындан дагы тартып коюңуз, мына үстү жагына, мына. Маалымат, информация бөлүмдө ушул жакка келет. Бизде ар бир келинген адамды ар бир ушул тейлеп аткан жердин үстүнө жазылган. Маалымат чем жерден карагандан көрө киргенде эле мына көрүнөт мына жер. Келгенден кийин ушул жерге келип туруп документтерин көрсөтөт. Бул жакка. Анан сыра бирлиге документ көрсөткөндөн кийин базадан эси ушу аялдын учёту болсо, бар нерсеси болсо, колуна мына жерден сүрөткө талон берилет. Басыңыз. Басыңыз. Бул жерге келип, документимде мына бала текшташты, текшергенден кийин бизде билесиз, госуслугалар бар. Сүрөткө талон берилет. Анан бизде мурда бизде болгон азыр 3 услуга бар. Биринчиси көрөт аса цехта база бу услуга бири. Анда ичирге оператор биздин кызмат эле кызматкерлер кирет. Ал жерде биз паспортко учетка тургузабыз. Жоголгон паспорттарга кортунду чыгарабыз. Анан чет өлкө көлү жарандарды регистрация кылабыз. Ал жакка киргенден кийин экинчи услугабыз ОЭП дейлет, ОБП. Ал бизден чыккан жарандар бул залга кирет. Бул залда паспортка даяр болгон документин бул залга тапшырышат. То есть инфоком буякта отурат. Да, булар берип атканда азыр бирөө мага чыгат. Утерия менен ичкерге. Кортунду менен мына сүрөт келгенден кийин сүрөткө талон берет. Бул услуга биздики. Анан эси жоголгон паспортторго келсе, жоголгон утерия чыгат. Азыр эжеке, анан дагы бир маселе. Сиздин компьютериңизде сиз жетекчисиз да, туурабы? Жетекчи катары сиздин компьютериңизде мисалы кимде кайсыл эмеде мисалы кайсыл документ боюнча кезек күтүү көп болуп атат деп карасаң көрүнүп турабы? Көрүнбөйт бизде. Бизде мындай кылып туруп G1, G2 деп чыга берет да, мына базада жүрүңүз көрсөтөм мен сизге. Карап туруңуз. Мына жерде мына. Кезек мына ГУ 126. Көрдүңүз бе? Мына ОБП-лар бардыгы ичкерге паспортко тапшырылган, ГУ ичкери бизге жакын. Эжеке токтоп туруң эле, мынау берки ОБП 118 деген эмне деген? Бул паспортту тапшырып аткандар операторлор. 118-чи деген сөз. Да, 118-чи жараны тейлеп атат бүгүн эртеңден баштап. 118-чи, 117, 119, 126. 126. 127 башталды. 127. 14-чи сынып. Бизде көрүнбөйт. Мына бизде азыр 82 жаран учет катуу очередьте турат. Азыр бизде билинбейт кимди чакырышыбыз. Бул аял басты 127-ни чакырды. Азыр алып келгенче кийингисин башып коюңуз, завершит кылып туруп. Кийингисин алып келип кала жазып коюңуз, карап коюңуз. Эми бул жакка көрсөтүп коеюн. 128 көрдүңүз, бизде көрүнбөйт. Азыр бул кайсы? Бирок, бирок азыр кезек күтүп аткандар көрүнөт экен да, 81 адам кезекте турат азыр. Реалдуу адам. Азыр сиздикиндечи же? Сиздикинде канча адам турат азыр күтүп? А, бардыгы бирдейби? Бизде мындан дайдыбыз. 81 адамды азыр мына 1 2 3 4 5 5 5 адамга өлө турган болсок азыр. Жок эле дегенде канчадан тура келет? Биз эртең менен 129 адамды ушул залда тейледик да. Азыр бизде 181 адам бар. Саат 7ге чейин иштеп атабыз. 8ден баштап 7ге чейин иштейбиз. Бардыгын бүтүрүп кетебиз. Мына 130 чыкты. Макул. Эми мен эжеке дагы бир нерсени, мен сиздерди жамандаган эле келип аткан жокмун. Мен сиздерди жамандаш максат эмес. Мен азыр сиздердин айлыгыңыздарды дагы сурагым келет. Мына сиздин эжеке айлыгыңыз канча сом? Айтыңызчы. Ачык. 12 000 сом. Болгону 12 000 сом. 12 000 сомго азыр эми айласыздан гана иштебесең ким иштейт өзү негизичи? Анан аркалардын айлыгы канча эжеке? Алар ким билбейбиз. Билбейсиздер. Билбейбиз. Бул сиз бул залдын жетекчиси болосузбу же общийби? Мен ушул жерде башка адысмын. Начальнигибиз бүгүндөн баштап отпускка кетти. А, начальнигиздер жок. Отпускка чыктык. Сиз дагы ошол карапайымдардан турбайсызбы анда? Башка адысмын. Башка адыс. Ушул карапайым. Бизде эми карапайым эмес, бардыгыбыз ушул начальник жок болсо ордуну басып иштейбиз да. Сиз дагы турачысыз, сиз жок болсоңуз залыңыз жак карап да. Жок, 12 000 сом. 12 000 сомго эми азыр 12 000 сомго ушунчалык жүктү ушу эртеден кечке саат мисалы 8:00 келесиздерби? Сөзүңүз туура. 8:00 келип, 8:00 кечки саат 7:00 чейин иштейт экен. Анан 12 000 сом айлык алат экен.
И ошондон биз азыр аябай мындай сапаттуу талап кылтабыз бир жагыч. Кандай кылып, эмне кыл дейсиң дагы? Дегенде сөз болот. Жарандарды көрүп атабыз, келип атканыбызды көрүп атабыз. Жарандар действительно азыр убакта көп. Эртеден кечкече ар бир жаранга бизде действительно нагрузкабыз көп. Эми биз бардыгыбыз иштейт деп келгенбиз, иштеп атабыз. Жок, иштейин деп келгенбиз, бирок эми бул баягы. Бирок мүмкүнчүлүк болсо, ушундай биздин сотрудниктерди катта кызматкерлер катары көбөйсө жакшы болот эле. Же кызматкерлердин саны көбөйүш керек. Анан булардын айлык акысы дагы негизи чынына келгенде көтөрүлүш керек да эми. Бул уят да эми мындай болгондо. Бизде неге мына көп очерк болгон себеби жаран сыртта күтүп аткандар көп. Бизде иштеп аткан адам аз да, ушуга мындай. Аны түшүнүп атам. Анан дагы бир нерсе, азыр сиздерден эмне документтер талап кылынат өзү? Неге ушунчалык кыйын бир документ алыш? Мисалы, эчтеке кыйын эмес. Эч кандай. Мисалы, ноокатка барсаңыз, ноокатта айтышат. Жердин документи деп, кече арабанга барсам, арабанда айтылат. Жериңдин документи, жериң кимдин атында болсо анын документи, кимдин үйүндө учетко туруп атсаң, турган болсоң, ошол үйдүн кожоюну келиш керек депчи. Бул чоң атасы, чоң энеси. Бүт ушундайбы азыр? Анын эмне кереги бар эми? Бизде билесиң, азыр бизде баардыгы мына базага кирип атат жарандардын. Базага кире турган болсо эжеке, мен дагы ошол эле суроону берем да. Сиз суроо бердиңиз, мен сизге жооп берип атам. Туура, бирок эжеке мына караң. Госрегистр бул мамлекет өзү кармайт. Паспорт стол мамлекеттин өзүнүн колунда. Машиналардын документтери бир копиялары мамлекеттин өзүндө, үйдүн документтери өзүндө, паспорт, метрике, аттестат баардыгы мамлекеттин колунда турат. Эмне үчүн ошону өзүңүздөр эле алып, өзүңүздөр эле бүтүрүп, мисалы Исаков дегенде Исаков деп мындай бассаңыздар эле шыр этип бүт маалымат чыгып, а бул биздин жаран экен деп туруп, мына деп эле паспортун карматып кое турган кылып койсо болбойт. Эмне үчүн дейм да? Эми биз ушуга карап кетип атабыз да. Мурда билесиз да, бир жаран келип паспорт алыш үчүн сүрөткө башка жерге барат эле, адресин бирөөгө башка жерге барат эле, домкомге справкага барат эле. Азыр мына 2-3 жылдан бери баардык санатташ өткөндөн кийин баардык жарандар ушул жерге барып, тиякка бар, бияка бар эмес. Болгону колунда өзүнүн документи болсо, например, сиздин паспортуңуз болсо, эс учетуңуз болсо, үйдүн документи болсо, эркек кишилерге 50 жашка чейин военный билети болсо, эч кандай тоскоолдуксуз бирге келип документ тапшырып алып кетсе болор эле. Эч кимди чуркатмай деген жери жок да. Бирок мурдагыдай жок, бирок азыр кайра эле ошо документтерди сурап атасыздар да. Болгону бир жерде кабыл алып атасыз. Эми мен сизге базадан көрсөтүп берсем болот? Болот. Мына ушунча жерге барып атасыз, мен сизге көрсөтүп эле берейинчи. Бир мисалы жердин документи, үйдүн документи. Кандай дейсиз эже? Эжеке, мен кечиресиздер, мен ушундай кичине жаманыраак адаммын анан. Жок, келсеңиз мен сизге. Кел, столду берсин. Жок, отурайын. Жок, жок, тым коёюн. Биз жолдо болбойбуз. Сиз наркы жанан, мана мен сиз постоянно сиздин ноокатка барганыңызды көрдүм эми. Например, көрүп атам да эми, туура бир жактан туура кыла атасыз. Мына арабанга барганыңызды көрдүм. Ушу элдерге силерге жеткирип атасыздар. Рахмат ушуну биздин көйгөйлөрдү. Бирок неге биз элдерден военный билетин, техпаспортун сурап атабыз? Бизде баардыгы база болуп калды. Например, азыр бир адам келди. Омесиңиз билесизби? Ооба. Мына даяр экен, жүрүңүз. Мына даяр учетке коюп атат, келиңиз байки. Азыр бул жаран келди мына. Мына үйдүн документини мына код имуществосу менен код менен терип атат. Анан Шергазы дейт. Шергаз сизби? Мен. Сиз мунун паспортун сериясын келгизесиз, карап туруңуз азыр. Вот. Сейчас идёт это за нами. Аз подожди, жок, туруп турчу, мына мен башынан башта мына кызды. Сиз мына азыр бул кыз бизге каттоого келген эркен кыз айпери келди. Биз аны туруп алып атабыз. Анан сүрөткө обязательно түшүш керек. Келиңиз, бул жакка отуруңуз. А сүрөткө ушул эле жерде тартабы? Да, ушул жерде мына. Сүрөткө түштүңүз. Эми мына өттү базадан. Сүрөттүн штативи да жокпу бул жерде? Сүрөткө штатив жокпу? Отурган жерде деле тартсак болот. Эми эсте отуруңуз. Если ушу жерге ушу кыз мына баланы түшүрсөк, база өткөрбөйт, прием кылбайт. Мурдагы паспорт менен салыштырат. Андан кийин коюлуп аткан жердин идентификационный кодун теребиз мына. Коюлганда мына Маматалиев Шергази Эркинович деп кирип атат. Анан бул жерге паспортун киргизебиз мына. Все, киргизбей отур. Эми если биз бул киши жок болуп калып, үйдүн ээси аялы келип, например, мени тургузуп бер десе, мына паспортун алып келгенде дагы биз муну ачып атабызбы? Сиз туруп бул жака карап коюңуз да. Например, аял деп ойлоп айталыгы. Мына үйдүн ээси бият карайсыңар. Бул подтверждение бербейт. Мына көрдүңүзбү? Түшүп, эми чыгар эми. Эми чыгар мына. А биз ушул өзү хозяин келгенсиз. Өзү владелецти тартканыңызда өзүнө.
tartkanızda уже көрүсөт көзү компьютер. Бизде ушул бул эмне деген? Бул баягы адамдардын ушул деңгээлге жеттик. Токтогон эле ушул жерден. Өзүнө жетпей калды. Туура, туура. Сиздер бирок буга чейин эле бул сон ачылган. Мунун ачылганына бир мен билгенде 3-4 жыл болду, э? Кеминде. А бирок ал паспорт боюнча инцидент ал мындан канча быйыл эле катталды. Ага чейин андай муну механизм иштечү эмес. Былтырдан баштап. Жок, мурда иштет эле, бирок мындан сүрө камерага тартып туруп кайра киргизип ушу идентификация менен өткөрүш былтырдан башталды. Азыр эми бизде дагы билесиздер, телефондо отурган, ошол айтышниктер ушу деңгээлге келип, ушу нерсени бардын киштирип ушуга жаңылык алып келип атат да. Туура, бирок эжеке, мунону сиздер азыр мындай кылтасыздар да, муну документ өзү, бул документтин копиясы сиздерде бар өзү. Бар. То есть бул деген бул сөзүңүзгө, ал сөзүңүзгө. Ошол ошол менен андагы алардагы маалымат менен сиздердеги маалыматты бириктирип койсо чыга турган нерсе. Эми карап туруңуз, сиздин вопросуңузга кайтарылка ке. Азыр мына жаран келди. Бул хозяин үйдүн өзүнүн хозяины. Мунун китеби жок. Бизге келип айтат, мен хозяин ушул үйдүн ээсимин. Мени катуу. Биз мындан сурабайбыз. Эми бул көтөрүп келиптир. Бул жерде вот заходим. Астына жаз. Город тош. Адресиңизди айтыңыз. Кенже кул. Точно, кенже кул. Точно, билишке. Адресин айтат, өзү жаран айтат. Жоробаева 54. Эми жараныз айтканы боюнча издейбиз да базада. Мынан жок эле. Издеп туруп 51 дегенде анан код имущество чыгат мына. Басабыз ушуну чыкканда вот кайра чыгып атат. Если ушу жаран айткан нерсе жок болсо, биз мажбур болобуз алып келдик. Мына көрдүңүзбү? Өзүнүн айтуу боюнча тапсак болот сиз айткандай. Биздин базабыз бир. Сиз айтып атасыз. Эмнеге госрегистр менен силердин базаңыздарда бир болсо дагы сиз элдерди кыйнап атат. Жок, биз андай кылбайбыз. Если документи жок болсо, биз мына жактан текшеребиз. Если кээбирлерки аз билесиздер да, биз республика боюнча айылдарда, алыс жерлерде жашагандарды көпчүлүгүнүн үйлөрү биздин номер болуп атат да. Вот ушунда барып булар госрегистрде оңдошот. Башка вакытта биз аларды сурабайбыз. Рахмат болуп тур. Анан наркы жакта азыр раздачаңыздардан эмне үчүн кезек болуп атат, мен ошону түшүнбөй атам. Раздача деген ал жөн эле берип кое турган эле жер да өзү. Ооба. Даяр документтерди берип кое турган нерсе. Жок, өзгөртпөйм. Ушул бойдон чыгам. Раздачада эмне андай мына өзү чындап эле мына жаш балалууларга, жаш балалууларга бардыгы без очередь 4-3 адамдан кийин без очередь киришип атат. Бардыгы тейлеп атабыз. Жок, жок, жок. Ал мына сиз эми сизди бул жакка барып туруп айтып туруп киресиздер. Бул жерде адам көп да. Биз жок, мына карасаңыз эжеке, мына өзү негизи программада каралганбы, каралган эмеспи? Мисалы, балалуу аял келди. Демек буга башка чарага очередь бериш керек деп. Мына жакта очередьке коюлуп атканда эле ошол нерсе балалууларга, инвалидтерге деген жөрү жок. Бирок инвалидтерге, жаш баласы барларга бул жерде действительно жөнөкөй түрүнөн тартыпта келип туруп кирсе болор эле. Бул аял, например, баласын көргөнү жок, отурат. Мына жерден берип атканда барып сурансаңыз киргизишет. Мына мыналар дагы барып кирип атат барды. Алдыда эси жаран болуп тейлеп аткан болсо, жараны чыгарып сиз откыза албайт да. Жаран тургандан кийин отурушуңуз керек да. Эми биз жөнө суранып атам дагы, сиз агар лянжи болсо бизди жөнөтүп жиберсең. Биз дагы оорукчан эжем мен дагычы. Мына ушу эртеден бери отурабыз балам, экөө менен. Кызым ээрчип келдим. Балдарына жардамдашып келдим эле, менде эле оорукчамын балам, мини алып келишкен бар. Эртеден бери отурам дейт. Мына 2:20 бир мүнөт өткөндө мына тартып коюңуз. Алган талон мына 2:20 өткөн. Уже күтүп отуруп ошол мезгилде берди да. Жок, бул маселе ошондо болуп атат. Токтосоңуз мындай болуп атат. Көбүндө келсеңиз саар менен келдим дейт. Бул жагын карасаңыз саат 2:00 келген болот. Токтоң. Эми токтосоңуз бул жакта сүрөткө түшүп атат саар менен келип, сүрөткө түшкөндөн кийин бир 3-4 саат жок да, каякта жүрөт ошол. Жок, андай эмес. Мына ошондой болуп атпайбы азыр мына? Жок, андай эмес. Сиз эмнеге мындай болуп калды? Потому что сиздин кээбир какой-то бир документиңиз жоктугу үчүн алып келгенсиз да? Жок, бар. Силер келип эле талон алдыңыздар же кийин алдыңыздар? Мына силер жарандар. Сиз келип эле бул жактан талон алдыңызбы же 1 сааттан кийин алып атасыз талон? Келип эле алдым. Келип эле алдыңыз. Бардыгы келип эле анан отурат. Мындай сүрөт. По-моему, мына оператор келген болсо
Bilmem niye bunu bir neseniz kim oldu ama kelle tasta. Bunu onu kim siz mi alganız iki yarım oldu. Bunu kütü atırız da siz bunu kütü atırız. Şunu açırdım. Ece, koyup çıktınız mı? Niye siz yok öyle siz ikin? Pasportunuz kalktı? Yok, pasportu yok emez. Bunlara çeyin dağı, buna, anadan dağı kurttuk bu degendi. Onu bitiriyor, bunlara geldi. Aa, Yok, bunlar da uçotu yok iken. Uçun içine kiri bulacak bir kütü atırız. Потому bu прописка кылып тур эми оператор мына жакты кетип атат экен. Азыр экинчи очередь кетип атабыз. Ошого дейм азыр кетип отпайт. Бул жакты баласы мен кабыл койчу бошогондо. Бошогондо. Азыр жөнөттүм кызымы? Бошогондо. Бошогондо кирип. Ичкери бууга кирип, мына жерде каяк кармап отурат экен. Мына жерде жана бир өзү жыгылып калайын деп отуруп тур. Эми үлкен сиз да кыз. Мына азыр мына коляска менен келди. А угатасызбы? 1 мүнөт биз например 8:00 келебиз. Даже туалетке чыккан вактыбыз жок. Мен сизге ачып берем. Мына алар раздачада отурат азыр. Сиздер раздачага келдиңиздерби? Паспорт, даяр паспорт алганбы? Уже паспортуңуздар келген, а сиздер? Телефондон SMS барган, паспортун келди алып кетти. Биздер бул жерде ачып кой, Милана. Ага, нарак ачык экен. Бул жерде болгону бир кыз иштейт. Ошол кыз келген паспорттарды бардыгын салат ичине. Келген адамдарга паспортун берет, кечинде саат 6:00 7:00 чейин баарын уничтожение кылып, тапшырылган паспорттарды ушул департаментке жөнөтүп анан кетет. Жалгыз өзү, шунча адамга жалгыз. Эжеке, мындай да, эми мен сизге жөнөкөй суроо берейин. Мисалы мындай болуп атат. Азыр сиздер жана паспортту алганга, жана башка ар бир каттоо бул акы төлөнүп атат. Акыны алып атасыздар да сиздер. Күнүгө выручкаңыздар жок эле дегенде 100 000-150 000. Жок, бизде мына азыр бир эле бизде чет өлкөлүк жарандарды каттаган эле алынат. Бул жерде прописка, выписка. Жок, мен аны түшүнбөйм. Койлбайт, жок, бесплатно. Жоголгон паспортка эч кандай услуга алынбайт. ЗАГСта алынат услугалар, ар бир бизде эч кайсыга алынбайт, бир эле паспортко алынат услуга. То есть паспорттун жана кагазына кетеби? Паспорт тапшырылгандан кийин ошол талон чыгарат. Ошол талонду ал жерде ушул акчанын ичинде ушул сүрөттүн дагы акчасы бар, и операторлор толтурган дагы акчасы бар. Бул жерде болгону чет өлкөлүк жарандарга төлөнөт 100 сом, калган баардыгы акысыз. Жок, токтоп туруңду, макул, мен аны түшүндүм, бирок мындай болуп атат. Жалпы алганда биз паспорттун баасынын ичине нелер кирет? Сиздердин акыңыздар киреби, кирбейби? Мен ошону билгим келет. Себеби мына карасаңыз, паспорт бул кагаздан жасалат. Кагаз бул акча турат. Түшүндүм. Анан муну тейлеш үчүн сиздер айлык аласыздар. Сиздердин акыңыздар бар. Биз сизге айтайын, биз госслужащийбиз, государственный, мамлекеттик кызматкер. Биз акчабызды, зарплатабызды бизге бюджет, госбюджеттен берилет. Мен ошону билип атам. Операторлордуки, алар по договору, алар паспорттон түшкөн акчага алышат. Эми ошондой мен сөзүм боюнча. Биз биз мамлекеттин ошо бизди каржылайт. Ушул мамлекеттик баарынан алабыз. Түшүнүп атам эжеке, сиздерди мен өзүм сунушум, өзүм оюм айткым келет. Сиздерге ошол паспортту акчага берип аткандан кийин, ошол баанын ичинен эле сиздердин айлыгыңыздарды чыгарып берсе болбойбу дегеним. Себеби карасаңыз, и анан сиздерди көбүрөөк сотрудник алып койсо болбойбу дегеним. Себеби караңыздар. Мындай болуп атат да. Түшүндүм сиздин сөзүңүздү. Эми сиз мына келип атып, ушул вопросту бизге берип атасыз да? Мен жетекчилериңиздерге жетпейт анда. Эми бул нерсени буну биз чечпейбиз. Сиз департаментке барыңыз, биздин министерствого барыңыз, ошол жерге ушул вопростарды бериңиз. Биздин бул бизге кызматкерлерди алууду, аларды каржылоо жагы бизге карабайт. Биздин департамент бардыгы бизди каржылоо бою департаменти Бишкекте. Ал биздин колубуздан келбей турган маселе, кечирип коюңуз. Аты жөнүңүздү айтпайсызбы? Уркая Кадыржыбаева, башка адыс. Рахмат. Азыр мындай болуп атат да, муну бул эжекелер бечара айтып атат. Акча жок, анан айлык аз, анан кийин мына жерде бир эле, эки эле, үч эле кызматкер болуп атат. То есть кызматкер жетишпей атат. Бизге баягы жүк көп болуп атат, оор болуп атат, жетише албай атабыз деп атат. Ошондой болуп аткан болсо, демек сиздер паспортту акчага берип аткандан кийин көбүрөөк сотрудникти, көбүрөөк кызматкерди жалдап алсаңыздар болобу? Жок, болбойт дешиңиздер мүмкүн, актабайт дешиңиздер мүмкүн. Андай боло турган болсо, башка жерлерде сиздер мынага окшогон имараттарды миллиондогон акчаларга ижарага алып иштетип атасыздар го. Мисалы Баткендеги баягы Бурхановдун ээлеп алган имаратында отурат экенсиздер. Бишкекте мисалы Фрунзеде, Дордойдо, башкада отурасыздар. Ошол жанагы Кыргызстандагы байлардын бири баягы Шакиге акча төлөйсүздөр, Дордойго акча төлөйсүздөр, Фрунзеге акча төлөйсүздөр.
То есть ага акча бар. Анан кийин муну кызматкерге акча жок болуп калат. Мен ушун түшүнбөйм. А эл болсо муну жакта отурат безилдеп. Эртеден кечке отурат ушун. А бир жагынан айтабыз, ой, пандемия болуп атат, маска таккыла, адамдар бири-бирине жакын жолобосун деп. А бул жакта ал пандемиянын эч бир тысы дагы эске алынган эмес. Мен мындай эми мен башынан бери айтып келе атам. Бул кызмат көрсөтүү, паспорт берүү ушул сон элди тейлөө деген бул элди кыйноо эле болуп калды деп атам. Ошол сөз ал мен буга чейин мен дагы деле ошол оюмда турамын. Бул элди кыйноо борбору. Элди тейлөө борбору болбойт атат. Мына мына. Аселе. Эшикке, рахмат сизге. Туалетиңизди алып чыгып көрсөтөйүн. Жүрүңчү туалетиңизди көрөлүчү чындап эле. Биз ал жерде. Мына жерде кычык деле, а? Бул жерде туалет туалет деген жазуу дагы жок. Себеп киргизгениңиздер келбейт. Бул жер кылдый жатты. Мурда бул жер баягы мэриянын имараты болгон да, билесиз да. Ошон үчүн анан биздин ишинде болгон ушул анан азына суу же басты, суу келсе дагы, сел келсе дагы, бул жакта суу таш биздики эрте менен тазалап. Сантехниктер чакырып, мунан тарттырып, бүгүн невозможно было мына. Биздин баягы иштеп аткан кызыбыз мына перзенттүктөрдү кийип, мына. Көрдүңүзбү? Тазалап, жууп чыгып кетти мына. Түнү менен суу мына жака чыгып кетти эле. Мына тазалап жууп чыгып кетти деген абал ушул азыр мына. Эми сиз муну көрүп атасызбы? Кечинде сел келгенде баардык жооп турсаңыз, баардык мына жерден суу чыгып, ушул жакта мындай суу болуп кетти эле, суу каптап кетти эле. Ушул үчүн биз СТ дагы ушул бара жатканда чыгыста. Мына. Азат ажаткана деп атабыз а мына. Келебиз, тартыбыз мына жакта. Бүгүнго суу бар экен, Кудайга шүгүр, суу өчүп калды азыр ошто. Муну иштебейт. Муну Аристондо кичине ысык суу иштейт окшойт. Дарат кагаз ичинде барбы жокпу билбейм, азыр текшергенге эме жок. Светтери жанат а. Анан эл болгон мына күнүгө канча адам тейлейсиздер? Келет 500'дан ашык. 500'дөн ашык адам тейленет, бирок аларды ээрчип, мисалы, атасы келет, баласы келет, чоң энеси келет, чоң атасы келет. Дагы ошол окшогондордун баардыгын кошо эсептегенде күнүгө 1,5 000 адам ушул жерде жүрөт. Жок, 500'ден келет. Сыртта дагы туалет бар, сыртка чыкканда. Сыртта платный туалет бар. Аны билем, мен бирок мен ушул мекеменин өзүнүкүн айтып атам, өзүнүн мүмкүнчүлүгүн айтып атам. 500 адамды тейлеген мекеменин дааратканасы канча орундуу болуш керек, кандай болуш керек, кандай шартта болуш керек. Мисалы мындай да, эгерде мен бир кафе ачам десем, анда санэпидемстанция келет дагы, сенин туалетиң кичинекей экен, сенде мынанча 500 орун бар экен, а туалетиң кичинекей, болгону эки эле киши бар экен деп мага уруксат бербей мени кыйнайт, иттей. А мамлекет өзү мекеме ачып аткан болсо, мындай кылат. А туалети бар бекен? А бар экен деп муну кетип атат да, мындай алганда. Неге мындай бизде мамлекеттик мекемелерде эки жүздүүлүк болот? Неге мындай кош стандарттуулук болот? Мамлекет болмоктон бала болуп кетип атсаң дагы, дараткананын кичинекен, дараткананы тап десе болобу? Табылат да. Бизде мындай бир принципиалдуу эч нерсе жок да мындай. Мен алгандагы финансы бардык. Кайра Кудайга шүгүр, ушунчалык бизди башка жерлерден көрө условиябыз жакшы. Жок, эжеке мындай да, мисалы мен мектеп ачам десем, башка райондордон көрө условиябыз жакшы да. Эми бирок мындан жакшы болуш керек да. Мындай болбош керек да. Бирок азыр Кудайга шүгүр, башка жерлерден көрө жакшы. Рахмат эжеке. Жакшы барыңыз, тынч болуңуз. Макул. Жок, жок, жок. Ооба, рахмат. Азыр бизде орундуктар бар деди эле. Наркы жакта бир орундук бар экен, мына жерде бир орундук бар экен. Ошол экөө, эки гана скамейка бар экен. Мен көргөндө. Азыр наркы жакта эми адвокатура деген дагы ишкана бар, мына жакта ашкана бар, мына жагында шаардык сот деген бар. Баягы Кудайдан жоо качкандын баардыгы ушул жерде азыр баягы. Коррупция башка, айыл өкмөтү дагы, миллион акча жегени дагы, жебегени дагы, жана курук доомат менен келгенде бүт ушул жерде. Анан анын жанында ушул курулган, кыскасы мына жер кыймачы эме, быкы чыкы болуп кетет. Өзү негизи мындай да, эгерде мен мисалы айталык, мен бир бала бакча ачайын деп калдым дейли. Жеке менчик бала бакча ачайын деп уруксат алганы бардым. Барсам мага мындай кылышат. Так, канча орундуу дейт. Ушунча орундуу дей турган болсо, мисалы 100 орундуу бала бакча десем, а 100 орундууга сага 20'дан кем эмес дааратканаң болуш керек дейт. Анан аны курасың.
Анан ашкананын аянты бир мынанча квадрат метр болуш керек дейт. Аны кыласын. Кухнясы мынанча квадрат метр болуш керек дейт. Аны курасын. Ойноочу же балдар ойноочу жери мынча болуш керек дейт. Кыскасы талаптары мунондой эмес, мунондой. А эгерде мунондой мамлекеттик мекеме боло турган болсо, бул жерде талаптар минималдуу аткарылат, формалдуу аткарылат. Дарытканасы барбы? Бар. Болгон 2 орундуу, 500 адам тейлеген жергеч болгон 2 орундуу. Ал дагы жакшыраак эмес, эптеп-септеп. А 500 адамды тейлеш үчүн канча кызматкер керек? Бул жерге күнүгө канча адам келет? 1.5 000 адам келет экен. А буларга кандай кылган? Эптеп-септеп 5-6 кызматкерди коюп койгон, анын дагы компьютерлери бош турат, өздөрү жок, башка жака кеткен. А эл мунунтуп отура берет. Ал эмне болот? Боло берет. А бирок мыйзам чыгарып койгонбуз жанагы. Ар бир адам мамлекеттик бир мекемеге келгенде 1 саатта, жарым сааттан ашык күтпөсүн деген мыйзам бар. Ал талап ал. Мамлекеттик кызмат көрсөтүү жөнүндө талап. Андан сырткары келип, окошкага келип отурганыңыздан кийин ал жерде болгону 15 мүнөт гана күтүшүң отурушуң керек. 15 мүнөттүн ичинде сенин бардык документтериңди барын бар, жогун жок кылып, кабыл алса кабыл алып, кабыл албаса жок кылып сени чыгарып бериш керек. Жок, бул жерде азыр жарым сааттай отурат. А бул жакта 2 саат, 3 сааттап күтөт. И ошол бизде нормальный болуп атат. Ошол бизде боло берет болуп атат азыр. Ошол. Азыр эми жанагы бизде айтып атпайбы булар, бизде сыртта туалетибиз бар деп. Сыртта туалетибиз бар дегени мына ашкананын туалети. Анан дагы бир туалети бар, бул нарк ашкананын туалети. Даратканасы. А өздөрүнүкү ошол 2 дана эме, аны дагы мурда аны дагы жаап коюшчу эле, кийин ачып коюшкан азыр. Бирок аны дагы баягы дараткана бар деп жазып коюшпайт. Аны эптеп издеп ушинтип жанагы бир жериңе күч келгенде эптеп табасың ошол.